Локация, локация, локация. Достор, батир издеп жатканда эң биринчи маанилүү нерсе бул жайгашкан жери. Бизде үч бөлмөлүү, 139 чарчы метр менен, ремонту менен, техпаспорту менен ушул артымда турган үйдө, Исанова 39, батир сатылат. Жетинчи кабатында, баардык түтүкчөлөрү централдуу, отоплениясы менен. Жаныбызда мынакей Рамада отель, кофейнялар, турецкий кофейня, Капито, толтура инфраструктурасы аябай бай. 70-мектептин жанында. Токтогула биякта, бул жакта Московский көчөсүнүн кесилишинде, так ортосунда, Исановада батир. Эми жүрүңүз, батирдин өзүн көрөйлү. Мынакей, достор, короонун ичине киргенде ушундай жабык короо. Бул жерде под навесом паркинг. Анан ушул паркинг сатылат, аябай жакшы баада сатылат. Аны өзүнчө квартираны алганда сүйлөшөбүз. Ушул дверь, ушул эшиктен киребиз да. Эки эшик бар, биринчи жана темир брондолгон экинчи эшик. Подъездде үч эле батир, площадкада, то есть төрт. Киргенде эле прихожка, теплый пол, анан чоң даараткана прачкасы менен, ичинде Аристон, биде, баардыгы бар, раковинасы менен. Бул деген квартира под продажу жасалган эмес, флиппинг эмес, өзүлөрү жасашкан. Мына эшиктерди карасаңар, могул коронка доборлор менен. Бул гардеробный, чоң, терең гардеробный. Үч бөлмөлүү, 139 чарчы метр. Жүрүңүздөр эми. Бул жакта туалет, ванна, эки туалет көрдүңөр. Чугунный ванна, Аристон 100 литр. Түтүкчөлөрдүн баары централдуу. Түтүкчө деген бул отопление, ким билбеген болсо. Эшиктери аябай оор, массивный. Келиңиздер. Мебель жаңы, ушул мебель жаңы, заказ берилген. Подоконниктерди байкасаңар, керамогранит менен жасалган, аябай сапаттуу. Чугунный батареялар, центральный отоплениясы менен, кондиционер, терезелери алюминиевый, теплой серии, кышында жылуу, жайында салкын. Мынакей, бизди тетигил терезеден көрсө болот отражением. Сары таш фасад, иранский сары таш. Дом эксплуатацияга берилген, техпаспорту бар. Биякта сизди кошуналар ремонт менен тажатпайт. Мынакей, залды көрсөтөйүн. Чоң зал, чоң зал. Ошол мебелдин баарын көргөн, мебелдин баары калат силерге. Кондиционер. Эң биякта фишкасы кухня. Кухня 30 чарчы метр, достор, элестеткиле, мечта хозяйки. Жүргүлө, детский комнатаны көрсөтүп коеюн. Детская комната, кыздарыңар болсо, кыздар аябай жактырат деп ойлойм. Ушундай түздө. Анан бул жакта фишкасы бар, гардероб, аябай терең гардероб. Жанагы кино бар го, «Хроники Нарнии», жашын алат эмес беле, ушундай. Үстүнө деле гардероб коюп койсо болот. Мынакей, могул жерде терең да, үстүндө жасап койсо болот полочка кылып, по желанию. Жүргүлө, эми кухняны көрсөтөлү. Фишка, бул үйдүн фишкасы кухня, 30 чарчы метр, аябай сапаттуу жасалган, мебель, техникалары менен. Жүрүңүлө, мынакей, бисмилля. Ушундай чоң кухня, эки терезеси менен, фильтр, суунун фильтри, посудомоечная машина, Аристон вытяжка, Аристон электроприготовление и Ханса духовка. Анан мен эмнени байкадым? Бул батирге киргенде, уже көптөн бери жашаган үйлөрдө өзүнүн бир жыты болот да киргенде элечи. Бул эмненин жыты деген суроо болсо, газ менен тамак жасайт да, анан ошол тамактын даамдары, ар кандай тамак жасайт, ар кандай специя кошот. Тамга сиңе берет экен да, обойлорго сиңе берет. Анан жана коптит деп коет да, квартиру коптит, газ коптит. Анан бул жакта электроприготовление болгондуктан, бул жакта андай жыт жок экен. Таза, обойлору, абалы жакшы, под покраску. Анан баасын сурасаңар, баасы 139 чарчы метр, сүйлөшүүлөр болот. Реалдуу клиент болсоңор, жакса, келгиле, сүйлөшөбүз. Жаныбызда 70-мектеп бар. Эмне үчүн бул турак жай комплексте квартира тандайт? Анткени локация, локация, локация. Достор, комментарий жаза кетиңиз. Ушундай батир жакса, ушундай обзор жакса, биз уланта беребиз өзүбүздүн ушундай кыргызча обзорубузду. Баардыгыңыздарга ассалам алейкум.